Бүгүнкү биздин каарманыбыз Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын Алымкул Үсөнбаев атындагы Эл шайырлар тобунун дастанчысы, ошондой эле Самат Көчөрбаевдин окуучусу Улукбек Токтоболот уулу. Жакшы келе алдыңызбы? Жакшы. Алдыда мына ушул жаш дастанчы, жаш акын Улукбектин чыгармачылыгы тууралуу кыскача баян болсун. Атырылып балдарга ат койду кулдун барысы, кара туман чаң болду көпүрүнүн далысы, жаныш менен байышка Кытайдын келди намысы, кызышып барып башталды кыргыз кытай чабышы, алтын мууз жесурнай тартып кет. Негедир өзүмдүн ырдагым келди биринчи, анан кийин үйрөнгөндө эле Токтоолдун кербези, Жолболду Алыбаевдин Чолпонун деген чыгармалары, көлөмдүү чыгармалары болду. Ошолорду ырдагандан кийин негедир кыска оондурларды ырдаганга мен алымсынбай калдым да. Узак жок дегенде 5 мүнөт, жок дегенде 6 мүнөт ырдала турган чыгармаларды, кыскасы айтканда ашылык көлөмдүү армандырлары, дастандарды аткарганга негедир жан дүйнөм жол ачып берди десем болот. Улукбек Токтоболот уулу Талас облусуна караштуу Манас районундагы Арал айылынын клону. Үй бүлөдө 9 бир туугандын 8-чүсү. Бир туугандарынын баары музыкага шыктуу адамдар. Жылаң айлак жылаң баш, жөө кайтардым жулгакы, сенден пайда болбосо менге кайтардым жулгакы. Лайлаха илляла Мухаммадур Расулалла, мусулмансың жулгакы, мусулмандан капырга сен бузулгансың жулгакы. Мандан капырга сен бузулбачы жулгакы. Аллахи аллахи аллахи. Эми дастанчылык боюнча бул эми 10 жыл эле эмес, андан бери ашып кетсе 5 жылдан бери десем болот, жаңыдан жанданып келатат. Ушул жаңыдан жанданып келаткан жанрлардын ичинде ушу дастанчылык өнөрү турат. Каарманыбыз кичинесинде сыналгыдан акын дастанчыларды көрүп калса эле өңүлө экранды тиктеп калчу экен. Салттуу музыкага болгон кызыгуусу мына ошол кезде эле башталган. Баласынын кызыгуусун байкаган ата энеси Улукбекти айылдагы музыкалык ийримдерге алып барат. Мектепти аяктаган соң музыкалык билимин жогорулатуу максатында Борбор калаага келип музыкалык окуу жайга тапшырат. Өзүн алып жүрүүсүнө байланыштуу да. Себеп дегенде кээ бирде адамдын өзүндө мындай сезим туюму, кабыл алуу сезимдери өчүп калат да. Ошол кезде бир чыгарманы бир айда жатташ мүмкүн. Ушундай да, бир айдан нары өтүп кетип жатташ мүмкүн. Андай кээ бирде ушул кабыл алуу сезимдери аябай иштеп калат. Анда бир канча бир 30-40 жолу кайталап жаттаганда уже мээңе кирип калат да. Түкмөлүк, акындык, дастанчылык өнөрлөрү дүйнөлүк адамзаттын оозеки жана руханий мурастарынын баалуулугу. Ошондуктан бул өнөрдү аздектешибиз керек. Ар бир адамда салттуу музыка тууралуу толук түшүнүк болушу керек деп ойлойт. Айжан Нурманбет кызы, Алтынбек Сакиев, New TV Таңманай программасы үчүн.